Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, курс валют көрөрмандар, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 декабрь 2025 жыл. Айыл банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1.11 экен. Банктарда өйдөрөөк болуп атат. Обменкалар бир аз түшүрүп койду рубль боюнча. Доллар 87 сом 50 тыйын болуп калды. Мына, көрсөтүп берейин. Талисманда өйдөрөөк экен, рубль 1.11, доллар 87 сом 50 тыйын. Брендте болсо, мынакей, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1.10,7 экен. Интерде деле мына ушундай көрүнүш. Центр акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.10,5 тыйын, тенге 0.17 тыйын. Эко Исламик банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.11, тенге 0.165. Лидер акча алмаштыруу жайында рубль өйдөрөөк экен, 1.11,1 тыйын, доллар 87 сом 50 тыйын. Туугандар, бензиндин баасын билебиз: 95 81 сом 40 тыйын, 92 75 сом 40 тыйын, солярка 80 сом 90 тыйын, газ 38 сом 40 тыйын. Бишкек шаары, май куюучу жайлардын биринен.